Ысык Көлдүн жети акеси. Карга аке. Карга аке салттуу акелердин акылмандыгын, кемеңгерлигин алып жүрөт жана аке деген атка татыктуу орду бар экендигин көрсөтөт. Аны эл Карга бий, Карга ата, Карга аке деп атап келген жана акелердин акеси деп да мүнөздөгөн. Карга акенин туулган жери так айтылбайт, бирок көпчүлүк санжырачылар Ысык Көлдүн азыркы Жети Өгүз районуна караган Даркан айылы анын киндик кан тамган жери дешет. Туулган жылы 1718-жыл экендиги белгиленип жүрөт. Атасы Мендекул, чоң атасы Төлөкө, анын атасы Желдең. Ошон үчүн анын урусу бугунун ичиндеги Желдең урусу деп аталат. Карга акени акелердин курамына кошуу же кошпоо тууралуу бир кыйла талкуу жүргөн. Мына ошол талашка даркандык тилчи, профессор, комузчу, Карга акенин урпагы Үсөнбек Асаналиев, тарыхчы, профессор.